Мен жакында барып келдим да, ошо Кадамжай районуна бир топ мектептерди көрүп келдим. Адылбек Алешевич, ишенсеңиз, ишенбесеңиз, барып көрүп келесиз да. Коридорду мектеп кылып окушуп атат. Андан тышкары, Бабур орто мектеби бар экен, бул бир 100 жыл мурда түрмөкана курулган экен да. Ошол түрмөканада окушуп атат да. Бул эмне деген, бул уятсыздык да. Ушул мен бир топ сунуштарды бердим, ошол Кадамжай району менен Кызыл-Кая шаарындагы мектептердичи. Эмки жылга бул эң керектүү мектептерди тизмесин бердим. МЧС заключение чыгарып берген да. Андан тышкары, капсула салынып калып кеткен Кызыл-Кая шаарындагы № 3 орто мектеби бар да, 30 жылдан ашып кетиптир, ошол бойдон турат да. Ошолорду бир көзөмөлгө алып, эмки жылга бүтүрүп бергенге жардам берсеңиздер, жакшы болот эле. Энергетика министрлиги барбы? Орун басары барбы? Таалайбек Толубаев, орун басары. Сиз жаңы шайландыңызбы, сиз дагы? Ооба, бир ай болду келгениме. Бир ай болду. Сизден да толк жок окшойт андачы биз.